Ош шаарында 12 кабаттан турган 4 блоктуу салкын 4 турак жай комплексинде 2 кабаттан турган автоунаа токтотуучу жайы, 900 чарчы метр жер аянты балдар бакчасына, балдар аянтчасына 30 сотук жер өзүнчө ажыратылган. Ош шаарынын чыгыш кичи районунда жайгашкан турак жай жалпы 480 батирлүү болуп, Борбордук көчөдөн 150 метр аралыкта жайгашкан. Жолдун жээктерине койсо болот, анан мына бир катар кардарлар үчүн ыңгайлуу баадагы сапаттуу батирлер Нургелди курулуш компаниясы курган үйлөрдө. Аталган курулуш компаниясында 7 ай аралыгында 85% турак үйлөр сатылып бүткөн. Пандемия шартында кардарлар үчүн жеңилдетилген насияда 2,5 жылга бөлүп төлөө шарттары каралган. Аз эле 15% калды. Ошончо биз салкын төр 2 турак жайын сатууга чыгардык. Анын метр квадраты 35 000 сомдон. Азыркы курсту көрүп атасыздар, ар кандай өйдө төмөн болуп адамдарды кыжаалат кылып атат бир тарабы. Ошон үчүн биз сом менен өзүбүздүн улуттук валютаны дагы бааны койдук. Метр чарчы метрин 35 000 сомдон бааладык. Элге дагы жагып атат бул баа. Негизи шаарда курулуш компаниясынын арасына силердики бизге жакты деп келгендерди көп байкап жатабыз. Мындагы курулушу жүрүп жаткан турак үйлөрдө учурунда жумуш кызуу жүрүп жаткан кези. Үч бөлүктө аткарылып жаткан жумуштар түрдүү этапта турат. Биринчи этабы курулуштун сырткы бөлүгүндө жүрүп жатса, дагы бир бөлүгүндө кум шыбагы, электромонтаж иштерин башташкан. 11 кабатында турабыз. Бүгүн жакынкы күндөрү мына 12 кабатка чыгуу аракетинде. Азыр колонна жана диафрагмаларга бетон алып аткан чагыбыз. Эч ким эч качан камсанабасын. Бүгүн биздин материалдар сертификаты тастыкталган. Өзүбүздүн эң сапаттуу Россиядан келген материалдар менен куруп жатабыз. Бул жер титирөөгө же жана башка өрт коопсуздугуна буюрса жалпы мүмкүнчүлүктөр каралган, коопсуздуктар каралган, сөзсүз ал жактарын дагы карап атабыз. Нуркелди курулуш компаниясы мындан ары да токтоп калбастан элге сапаттуу турак жайларды курууну улантат. Алдыда Фрунзе турак жай комплекси колго алынып, заманбап бардык шарттар менен жеңилдетилген түрдөгү бөлүп төлөө ыкмасы колго алынат. Махпурат Алибаева, Шахрух Иминджанов, Ош Пиримжан, Лактары.